10-жылы баарыбызга белгилүү Ошто баягы Ош ойрон болду да, укмуштуудай жүрөгүбүз ооруп ыйладык. Анан андан кийин 2 жылдан кийин барсам, ошо күлгө айланган шаар гүлгө айланыптыр да. Таптакыр башкача, кыргыздын духун көтөрүүчү бир облик кириптир шаарга. Анан анда мен кубангандан ыйладым да ошондо. Анан ошонун баардыгын жасап аткан ким десем, Мелис Мырзакматов мэр экен ошол мезгилде. Анан ушунчалык ошол жигитти көргүм келди. Анан байланыш таап, эртең менен эрте туруп барып, анан ошондо мындан дээрлик 10 жыл мурун ушул партияга өткөн болчумун. Ошол убакта менде каалоо бар болчу, бирок андан кийин ал лидерибиз куугунтуктоого дуушар болду. Бул партия дээрлик баягы мурункудай функционировать этпей калды. Бирок ошентсе дагы менин ички туюмумда бир ишеним бар болчу да, бул сөзсүз бул партияга бир доор келет деген ишеним бар болчу. Ошол ишеним мени эч жака бурган жок. Мен ошол ишеним менен мына 10 жылга жакын убакыт күттүм бул партияны. Бирок шайлоого барайын деген сунуш менден чыккан жок, ошо партиянын саясий кеңешинен чыкты. Албетте, мен ага терең ыраазычылык билдирем.